Пайгамбар алейхисалам айтты: момундардын баардыгы дейт, момундар бири бирине кылып аткан баардык мамилесинде момундар бир дене сыяктуу дейт. Бир дене сыяктуу момундар. Эгер дененин бир жери ооруса, калган жагы дагы ооруйт, калган жагы дагы ошодон ызаланат, калган денени дагы ошол ооруга чакырат. Эгер бир дененин бир жагында кандайдыр бир рахат келсе, калган дене дагы ошодон рахаттанат. Момундардын баардыгы мына ошол бир дене сыяктуу болуш керек, иншалла. Кечээ акыркы мезгилдерде мына Казакстан жергесинде суу каптап, мына ошондой бир Кудай Тааланын бир сыноосу келген учурда өлкө башчыбыз Садыр Жапаров эмне кылды? Мына ошол мусулмандар менен болгон мамилени, мусулмандардын бирөөсүнүн башына кандайдыр бир кыйынчылык келсе, бири бирине жардам колун сунуш керек деген нерсени сиз менен бизге үлгү катары көрсөтүп кетти, туугандар. Үлгү катары болуп 15 фура канча бир жардам жөнөттү. Андан кийин анын аркасынан эң биринчилерден болуп кайра экинчи жардамды да жөнөттү Казакстанга. Туугандар менен, кошуналар менен болгон мамиледе өтө бир жеткиликтүү деңгээлде, өтө колдон келишинче аракет кылып атат өлкө башчыларыбыз. Эми сиз менен биздин милдетибиз дагы мына ошол башчыларыбызды мына ошол улуттар аралык ынтымакта колдойлу, туугандар. Мен ошол Казакстанда кеткен жардамдын видео, интернетте, Ютубтагы видеолорун көрүп, видеонун астындагы комментарийлерди көрүп, мен капа болдум кыйлачы. Эмнеге? Комментарийде ар кандай, эми каякта, эми кыргыздар, өзүбүздүн кыргыздар каяктагы бир нерселерди чукуп, казактар мындай кылган эле, тигиндей кылган эле деп, берген 15 фура немесин милдет кылып, ар кандай сөздөрдү жазып атат. Наузубилла. Туугандар, келиңиздер, бир сөзүңүз менен ошол комментарийиңизди бир казак укту же 10 казак же 100 казак көрдү, кыргыздар жөнүндө бир жаман ой пайда боло баштады. Сиз эмне кылтасыз? Улуттар аралык ынтымакка пайда эмес, улуттар аралык ынтымакка зыяныңыз тийип атат. Сиздин эки мусулмандын урушуна себеп болуп атасыз, сиз фитнакор болуп атасыз деген сөз булчу. Ошон үчүн келиңиздер, мына ошол видеолордо дагы, интернетте дагы улуттар аралык ынтымак болгон нерседе, эки улуттун маселеси болгондо, өткөндү эстен чыгарайлы, мындан кийинкини жакшы кылганга аракет кылайлы, туугандар. Мындан кийин бири бирибиз менен болгон карым катнашта, бири бирибиз менен болгон мамиледе ар бирибиз салым кошолу. Только өлкө башчылардын гана милдети эмес, ар бирибиздин милдетибиз. Биздин милдет мына ошол нерсеге салым кошуу, туугандар. Эми салымыбыз тийбей аткан болсо, жок дегенде зыяныбыз тийбесин, туугандар. Мына ошондой бир комментарийлер ар кандай, эки улутту, ал улутту жамандап, бул улутту жамандап, булар мындай эле, тигиндей эле, бизге мындай кылган эле деп, өткөн нерселерди чукуп дагы алардын жүрөгүнө бир жамандык, фитнаны киргизбейли, туугандар. Ошон үчүн келиңиздер, ар бирибиз улуттар аралык ынтымакка салым кошолу. Аллах Таала мына ошол өлкө башчыларыбызды, ар бир кошуна мамлекеттеги өлкө башчыларыны эң биринчи адилеттүүлүк менен башкарууну насип кылган болсун. Амин. Бисмиллахи рахмани рахим. Радина биллахи таала робба ва бил ислами дина ва би Мухаммадин саллаллаху алейхи ва набия ва расула. Жараткан Алла, мына ошол жерде жума күнүндө айтылынган аяттарды, хадистерди эң биринчи угуучулардан кылып, уккан аят, хадистерге амал кылуучулардан кылгын, я Роббал аламин, я Роббал аламин. Мына ошол жума күнүндө айтылынган зына маселесинен бизди узак кылгын, я Роббал аламин. Биздин урпактарыбызды дагы зынадан узак кылгын, я Роббал аламин. Биздин урпактарыбыздан дагы, элибизден, жерибизден мына ошондой бир бузук амалдардын кетүүсүнө өзүң жардам бергин, я Роббал аламин, я Роббал аламин. Мына ошол элибиздин ынтымагын бекем кылгын. Өлкө башчыларынын мына ушул кылып аткан иштерине өзүң ийгиликти насип кылып, кошуналар менен болгон мамилеге бекем кылгын, я Роббал аламин. Кошуналар менен болгон ынтымакка бекем кылгын, я Роббал аламин. Алдын союз мезгилинде же андан алдын ата бабаларыбыз кандай ынтымакта жашаган болсо, кандай бир улут бирден болуп жашаган болсо, ошондой таризде жашоону бизге да насип кылгын, я Роббал аламин. Бири бирибизге болгон жек көрүүнү өзүң узак кылгын, я Роббал аламин. Жана ошондой эле мына ошондой бир кыйын күндөрдө, мына ошондой бир кыйын мезгилдерди баштан өткөзүп аткан Палестина жергесиндеги мусулман бир туугандарыбызга өзүң жардамыңды насип кылгын, я Роббал аламин. Алардан залымдардын бир зулумун өзүң узак кылгын, я Роббал аламин. Алардан өткөн шейиттерди өз рахматыңа алгын, я Роббал аламин. Калгандарына өзүң саламатчылык насип кылып, биздин өлкөбүздөн дагы мына ошондой бир фитна, мына ошондой бир бузуку согуш амалдарды Кудай Таала өзүң узак кылгын, я Роббал аламин. Роббана атина фид дуния хасана ва фил ахирати хасана ва қина азабан нар би рахматика я архамар рахимин. Аллаху.